Суук мезгилде жашылча жемиштин жетишсиздигинен улам адам бат чарчап алсырайт. Британиялык диетолог Холли Закколонун кыш мезгилинде организмге керектүү болгон кайсы витаминдер менен микроэлементтер жардам берерин айтып чыккан. Айрыкча аба ырайы суук кезде витаминдер менен минералдар жөнүндө унутпаш керек, себеби алар сырттагы температуранын өзгөрүшүн жеңил кабыл алууга жана ооруп калбоого көмөктөшөт. Эксперттердин айтымында, кыш мезгилинде өзгөчө С, Д витаминдери жана цинк абдан керек. С витаминине токтоло турган болсок, так, ушул витамин иммунитеттин вирустарга каршы туруусуна көмөкчү, бирок биздин клеткалар муну өз алдынча синтездей албайт. Ошондуктан аскорбинанын запасын дайыма толуктап турууга туура келет. Эгер тиш жууп жаткан кезде бүйлө канап кетсе, С витамини жетишсиздигинен кабар берет. Бирок тишти канатуучу башка учурларды да эске алуу керек. Мисалы, тиш бүйлөсүнүн оорусу тишке щетканын туура эмес тандалышынан да болушу мүмкүн. Эгер аталган витаминдин жетишсиздиги жогору болсо, анда чач, тиш түшүп, муундар ооруйт. Төмөнкү азыктарда С витамини арбын: ит мурун, таттуу калемпир, карагат, чычырганак, петрушка, укроп, капуста, картошка, помидор, болгар калемпири, алма, ананас, цитруста. Ал эми Д витаминине токтоло турган болсок, мунун дефицити жаралса, адам бат чарчап, баш айланып, айрыкча түнкүсүн сөөктөрү, булчуңдары ооруйт. Кээ бир адамдарга дарыгерлер бул витаминди такай колдонууну сунуштайт. Курамында Д витамини бар азыктар: майлуу балык, жумуртканын сарысы, жууган май, каймак, сыр. Цинк организмдин баардык ткандарында бар, ал клеткалардын бөлүнүшү үчүн маанилүү. Микроэлемент антиоксидант катары иштеп, эркин радикалдар менен күрөшүп, картаюу процессин жайлатат. Ошондой эле иммунитетти бекемдеп, вирустар менен күрөшүүгө жардам берет. Организмде цинк жетишсиз болсо, туздуу тамактарга тартып, чач түшүп, салмак өйдө төмөн боло баштайт. Гормоналдык көйгөйлөр башталат. Ошондой эле жаракат алган жери кеч бүтүп, тери кычыша баштайт. Цинкке бай азыктардын тизмеги: пияз, моллюскалар, азык ачыткысы, музоо эти, ашкабактын данеги, уй эти, миндаль, кара шоколад. Жогорудагы айтылган витаминге бай азыктарды сиз дагы колдонуп турасызбы?